Bugünkü günde respublikadagı suu çarba obyektlerin kapitaldık оңдоо иштери улануууда. Белгиленген планга ылайык ирригациялык обьекттерди калыбына келтирүү жумуштары 23 декабрда аяктайт. Азыркы учурда узундугу 121 чакырым канал оңдоп түзөөдөн өтүп, 30 чакырымдан ашык канал бетондолду. Каналдардын 712 километр планда болсо, 733 километр тазалап бүттүк. Андан чыгарда бизде жана гидросооружение деп коет. Гидропостор деп коет, аны 100% иштерин аткарып бүттүк. Андан чыгары бизде насостук станциялар, эң чоң массалы насостук станцияларда биякта 324 агрегат, 115 насостук станцияда 324 агрегат болсо, ошонун 66'sı бүгүнкү күнү жакшы абалда. Калган болсо жана 80-чи жылкы агрегаттар, ошонун 53'ün планга койсок 55'in быйыл алмаштырып бүттүк. Суугат сууну максаттуу бөлүштүрүү жана колдонууда суу пайдалануучулар ассоциациясынын ролу чоң. Кыргызстанда андай уюмдардан 490 катталган. Ал эми суу пайдалануучулар ассоциациялары суугаруучу аянт 755 081 гектар же суугат аянтынын 74% түздү. Бизде ички чарба каналдар бар. Жакшы билесиңер, бул жакта акыбалдар, каналдан акыбалдар өтө жакшы эмес. Биздин спалардын өзүнүн күчү жетпейт. Оңдо турган каналдарыбыз 23 000 километр баланста болсо, ошонун көбү бүгүнкү күнү канааттандырылбайт. Бир 30% жакшы иштеп атат, анткени бияк жанагы биздин донорлордун жардамы менен көбү оңдолгон, калгандары акыбалы өтө жакшы эмес. Ошон үчүн быйыл мамлекеттик бюджеттен айыл өкмөттөргө 35 миллион сом бөлүнүп берилген жанагы ички чарба каналдарга оңдогонго. Өзүбүз спалдар 60 миллион бөлгөн, ошон менен 95 миллион ички чарба каналдарга быйыл бөлүнүп берилди. Акыркы жылдары орун алган кургакчылыктан улам суугат суу таңкыстыгы көйгөй жаратып келген. Ошол себептен өлкөнүн ирригация системасын жакшыртууга өзгөчө көңүл бурулуп, 1 миллиард сомдон ашык каражат бөлүнгөн. Автандил Бактыбеков, Жумо Исманалиев, СТВ.